Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына чоң ат сатууга чыгып атат. Бул жер базар Коргон. Советский, мындайча айтканда, Ош Бишкек жолунун жанынан чыгып атат ушул ат. Ээси бул жакта турат. Ассаламу алейкум. Келгиле. Келдик, бул атты сатайын деп атасыңар. Ооба, ат. Анда өзүңөрдөн болсун, бир четтен тааныштырып өтө. Кандай ат, кайсыл жактан келген, кандай өнөрү бар, кандай мүнөзү бар, бир четтен берели. Ат ушу, анан эме, өзүмдүн кол бала аттын. Кол балабы? Азыр жашы канчада? 2 асый. 2 асый болгондо, демек, 5 жашта. Жаныбар, мына бул кыргыз эле жылкыбы? Кыргыз жылкы. Өзүңөрдөн чыккан болсоңор, ата энесин да билет экенсиңер да. Ооба. Атасы кандай ат болгон? Жакшы ат болгон. Жараган булака? Улака, жараган ат. Чоң ат беле ушундай? Кыргыз жылкысынын чоң болчу да. А, жакшы. Мына, туугандар, аттын турушу. Бул улак үйүрү кандай? Үйүргө былтыр коюлду да, үйүрдө жакшы жүрдү. Кулундар да жакшы түштү. Анан быйыл ушу жаз менен эле курукта турду. Кугазык быйыл. Кубазык. Мен өзүм Москвада болдум, атам карады да үйдө эле. Жаныбар. Мына. Кугазык экен ат. Бул суутуп баштадыңарбы? Ооба, 5-6 күн болуп калды. А, жаңы эле башталып турам да. Такалары жаңы экен, көрүнүп турат. Ооба. Мына. Анан модогу неме чачып коюпсуңар го муну көгөрүп. Кечээ ошо такалап келгенде, уну тизелерин кичине сыйрып алып эле портерге чыгарганда атам чачып койгон экен. Ал жакшы, ал эмес. Такалатканы портерге чыгарып, бир Жакшы. жака алып барып такалатып келесиңерби? Ооба. Мына. Мен жакындан көрсөтөйүнчү, анан дагы маалыматын улай беребиз. Мына кабагы. Башы эмне дейт бунун? Өтө чоң экен башы дагы. Башы эле килей оңорсоң. Мойну, көкүрөгү, буттары. Буттары таза экен. Бул сыйрылган деле жери көрүнбөйт го. Атам чачып берди. Мындай страшный деле, коркунучтуу жери жок экен. Демек, 5 жаш, үйүрдө жүрүп келген. Улагы кандай болуп атат? Улагы жакшы. Чапкансыңар. Былтыр. Барышы жакшы. Жакшы. Кандай, текшерип алса болобу? Текшерип ала берсин. Текшерип, салып көрүп, а? Салып көрүп. Мына. Бою тартылганбы? Бою ушу 1,60 болсо керек. Андан го кем эмес. Анын үстү деле болушу мүмкүн, андан кем эмес. Мына, аттын ден соолугу, жеп ичиши кандай? Жакшы. Жакшы, а? Арал, мындай бастырып келчи секин. Карап турабыз. Жаныбар бул. Азыр суу эле экен. Эми эле баштаптыр. Мына, атасы дагы чоң ат болгон, жараган ат дейт. Эми бул өрөөндө дагы таанык болсо керек, көргөн билген адамдар. Комментарий күтүп калабыз. Жакшы. Анан бааны кандай коесуңар? Баасы 350 деп атам. 350. Аз маз кеми бар. Айтылыш баасы 350 миң. Соодалашуу жолу болот. Кеми бар деп атат. Телефон номер айтып өткүлөчү. 76 менен 95 95 00. Мына. Ушул номерге чалып, туугандар, ар кандай суроого жооп аласыңар. Эми биз кыскача көрсөтүп бердик, кыскача маалыматын алып бердик. 350 миң деп айтылды баасы. Мына. Кабагын карагыла. Көзү дагы кичинекей экен. Аттын үстү кандай экен, Арал? Аттын үстү толо экен. Өзүнө жараша экен? Өзүнө жараша. Аттын көкүрөгүнөн эле байкаса болот. Ооба. Мына. Туугандар, кыргыз жылкынын чоңу кимге кызык болсо, келесиңер базар Коргон Советскийге. Атты минип көрүп, жакшылап соодалашып, мына ала бересиңер. Бааны менин оюмда мындай дыйкан баа эле койду. Эгер бул бирөөлөрдүн колуна өтүп калса, дагы да өсүп кетет бул. Мына атты текшерип аласыңар, салып көрүп аласыңар. Соода береке болсун, анда коштошобуз. Мына ат ээси. Рахмат силерге. Соодаңарды берсин. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух.